Assalamu alaikum, урматтуу биздин каналдын жазылуучулары. Бүгүн биз сиздер менен Кемин районуна келдик. Ушул жерде бир кыргыздын Мемен деген кыргыз үчүн күйө турган жигиттер ушундай бир балык чарба ачып атышыптыр. Силерге азыр обзор кылып көргөзүп коеюн, бир сыра бир понятиябызда кандай болуп атканын түшүнүк. Здравствуйте, уважаемые наши подписчики. Мы вас снова приветствуем в Кеминском районе. Сейчас в данное время здесь, оказывается, ребята делают такое рыбное хозяйство. Вот мы сейчас на месте приехали еще кое-что проектировать, где-то что-то доделать и так далее. Мы сейчас с вами вместе вниз спустимся, и я вам все покажу. Вот такой двор, такое здание. Сотрудники, вот Байкешка здесь работает, свой трансформатор, прожектора вокруг. И вот такие бассейны. Это вид сверху мы с вами смотрим. Сейчас будем вниз спускаться и на месте посмотрим. Урматтуу биздин достор, азыр сиздер менен чогуу ылдый чөз. Дагы мен сиздерге көргөзөм кандай эмне болуп атканын. Бисмилла. Жетишип туруп барып көрөбүз. Бул балык чарбанын суусу булактардан келет экен. Ошол булактар менен келип, анан ушундай бассейндер пайда болот экен. Мына момундай жакшынакай балыктар өсөт экен. Көрүп атасыздарбы? Мындай суу. Аягы менен глубинасы мындай. Суу абдан таза. Өзүңүздөр көргөндөй мындай таза суу. Мындай күчүктөр бар. О, күчүк деген эмелерди кармайт, жана андатырларды. Түлкүлөрдү кармайт, ноораларына кирет. Балыктар каягында бар экен, батырлар? Бар бекен? О, ошону бир көрөлү. Мынакей. Аха, мынакей. Вот, пожалуйста, суунун тунуктугу, балыктардын чоңдугу бир килограмм 200 тегерегинде экен. Мындай булактын суусунда өсөт экен, тетигинде кислород түшөт экен. Проточность. Я бы не сказал, что проточность абдан жакшы деп. Ну, проточность булактын суусу болгондон кийин пойдет жакшы эле. Кудайга шүгүр. Мындай балыктар бар экен. Анан суу тияка чыгып кетет экен. Болбосо мындай тоон жээгинде. Субханаллах. Какая красота. Уважаемые друзья, вот в таких бассейнах вот такие рыбы выращиваются. Килограмм 200 до 1,5. Кислород падает отсюда. Не так уж и сложно его сделать. Поэтому будем смотреть дальше. Есть вот такое хозяйство. Вокруг камни, видите вы. Да, здесь один бассейн, там один бассейн. Здесь здание, которое ихние елки посадили. Но, видимо, вода очень хорошая, но рыб что-то я не вижу. Шондуктан, урматтуу достор, мындай кылып бассейн качыш керек. Көрүп атасыңарбы? Кандай кылып кислород жөнөтүш керек. Ушулардын баарын сиздерге азыр четинен көргөзүп беребиз, айтып беребиз. Ошондо бассейндерди дагы ушундай кылып узун туурасы менен биширип жаратышыптыр. Эми жакшы иштер болуп аткан экен биякта, бирок балыктарды көрбөйм. Балыктар пока жок. Жемне же сатып жиберишкенби, же пандемиядан кийин ушундай болуп калганбы, пока непонятно. Уважаемые друзья, в данное время у них такие бассейны пустые, но несмотря на это построено очень даже неплохо.
Воды достаточно, объем воды. Вот в таких местах в Киргизии выращивают радужную форель. Люди вот оставляют место для машин, автомобилей, чтобы заезжали, рыбу вылавливали. Единственный минус: здесь нету тени для рыб. А форели, как вы знаете, должны быть и в тени тоже, чтобы у них все было и солнце, и тень. А так, в принципе, неплохо. Сейчас я вам покажу здесь рыб. Уважаемые друзья, поделитесь, ставьте лайки и комментируйте, пожалуйста. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху. Мы с вами еще обзор чуть позже продолжим. Сейчас немного занят. Друзья, мы с вами продолжаем наше путешествие по рыбным хозяйствам. Делаем обзор. Hurmatly bizim dostlar, özünüzler görgöndey, momda tap-tatnakay, taptaza suda şunday jakşınakay balıklar ösüp attyr. Kemin rayonunda buyursa, şunday temp менен жүрүп otursa, men ойлойм Кыргызстанда балык чарбасынын өнүгүүсү мындан дагы тездейт. Канчалык спрос болсо, ошончолук предложение. Биздин жигиттер европейский бассейндерден да жакшы бассейндер жасаганды үйрөнгөн жигиттер бар. Ордорду менен таптаза, жакшынакай, долговечный, сонун бассейндер, сонун аппараттар, керек болсо автоматически балыктарга жем чача турган нерселерди жасайт бизде Кыргызстанда. Именно биздин командада, башкасын билбейм. Башкасын айта албайм. Биздин командада ушундай жигиттер бар. Силер конокко, тойго, башка жака кетсеңер, балыңар өзлөрү эле жем жеп турат. Анткени ушундай автоматический подача корма деген аппараттарды ойлоп чыгарышкан. Жасап атышат, бияктын кислородун бир карап коелу. Мынакей, могу жерден баштап жана сиздер менен чогуу көргөндөй бассейндер кетет. Оң жагы, сол жагы. Бул болсо суу. Кандайынан кирет, кандайынан чыгат. Вот, пожалуйста, смотрим. Уважаемые друзья, как заходит вода, откуда столько воды в бассейнах. Мы с вами сейчас изучаем, смотрим, откуда она заходит. Оказывается, вот отсюда заходит. Идеально чистейшая вода. Вот вам труба, где заходит вода. Смотрите, какая чистота, субханаллах. Поэтому вот оттуда идут родники, отсюда идут родники. Настоящие родники. И вот оттуда идут родники. Все это собирается, даже никто ничего не копает. Вот такую, значит, трубу вода заходит. Она выходит отсюда. Смотрите, вот еще труба. Ну что, конец той трубы, да? Скажем так. Наичтейшая вода. Смотрите, дно видно, песчинки видно. Вот такие прекрасные воды у нас есть в Киргизии. Урматтуу биздин достор, биз ар жагында бир сыйра обзор кылып карап келели. Дагы эмнеси бар, эмнеси жок. Боягында дагы бир бассейн казап истешкенби, эмне кылышкан. Бир чоң, бассейн бар экен, чоң бассейн бар экен. Ошону да азыр бир көрөлү. Уважаемые друзья, здесь, оказывается, еще один бассейн есть. Причем совсем не маленький. Тоже питается от этого, как его, от родников. Ого. О. Вот это вот вода, смотрите. Какая прозрачная вода. Тоже заходит. Отсюда выходит. Потом это все продолжение бассейнами идет туда. Ну вот считайте, сколько бассейнов здесь. Там, везде. Рыли ребята. Вот.
Вот они как-то его построили, для меня непонятно. По идее, вот эти бетоны должны стоять там, спереди, чтобы воду встречать. А у них вода здесь встречается вот таким образом, смотрите, да? По-моему, должно быть наоборот, что ли. Я не знаю. Ну, у всех разные вкусы, разные подходы к работе. Ну, я бы, например, переделал бы вот этот, наоборот там поставил бы. Ну, а так, хозяин барин, конечно. Шундой, урматтуу биздин достор. Мындай кар баскан тоолор, чоң кеминдин тоолору мынакей көргүлө кандай деген керемет тоолор. Не деген гана токойлор. Мынакей көргүлө. Кар баскан Кыргыздын тоолору. Мынакей. Машалла. Алланын керемети да ушунун баарын жашасын деп бизге берип койшкан. Биз эми жаңы үйрөнүп, жаңы бартап келатабыз жаратылышыбызды. Иншалла, Кудайым берсе мындан да жакшы болот. Мамлай машиналер жүрөт көрүңөрбү? Гашса Дэвид деле борттун тентин алып таштаган, арты пикап болуп калган да. Так, дагы эмнелери бар экен бuyakta? Ну, видимо, могу жер абдан чоң экен. Канчалык чоң, өтө эле чоң жерлер. Дагы бассейн катса болчу да экен. А так мына мындай бассейндер өзүңөр көрдүңөр бир сыйра. Абдан жакшы. Эми Кудай буйрса, ушундай бир жакшы нерселерди кылса болот. Балык чарбасын өстүрүш керек. Кыргызстанды дүйнөгө балык менен таанытыш керек. Бизди дагы эл билиш керек. Ысык көлдү кандай билсе, биздин балыктарды, форельдерди экологически чистый деп, экологически таза деп жеш керек. Уважаемые друзья, я все о том же, как вот Кыргызстан знает, да, как Иссык-Куль, да, скажешь Иссык-Куль, скажешь сразу Кыргызстан. Теперь мы будем делать бренд на то, что кыргызская форель экологически чистая, она очень вкусная, без всяких примесей, без всяких добавок. И какие прекрасные воды здесь у нас есть, замечательные, в которых, вернее, растут наивкуснейшие рыбы под названием радужная форель. Можно янтарь. Надо было вот это чуток поднять, да? Ну, не знаю, это мое мнение. Вот, например, вот здесь, смотрите. Видите, как вода кислород дает. Вот этот кислород должен быть вот примерно такой. 50 сантиметров. Метр. Может быть, с высоты, да? Если падал, было бы еще лучше, конечно. А вот тут я вот смотрю, оно такое, да? И не особо так с высоты падает. Ну, для того, чтобы люди чисто знали, как нужно кислород выводить, вот такой кислород можно делать, только, как говорится, это чуть повыше, да, с высоты имеется в виду. Надо делать. Вот. Что вам еще рассказать? Хозяйство очень большое. Одно из крупных хозяйств в Чумкеминском районе. Кеминском, вернее, районе. Чумкемин — это село другое, называется Чумкемин. Они сейчас, название у многих поменялось. Но, несмотря на это, сам факт того, что какие у нас здесь воды текут, как у них рыбы живут. Вот здесь я смотрю, как они бассейны здесь сделали. В принципе, неплохо, конечно. Но вот когда сети тянешь сюда, нужен такая сеть шириной, ну, может быть, метров, наверное, больше 10, да? Глубина примерно 1,5 метра, 1,8. Они вот выкопали. Сегодня холодно.
Сегодня, по-моему, 15 марта. Холодно. Но несмотря на это, вот приехали снимать для вас, дорогие наши подписчики, чтобы вы видели, как делается хозяйство, как растут рыбы. Да здесь не 1,5, а около 2-2,5 килограмм, оказывается. Такие плотные жирные рыбки. Товарная рыба это называется. Поэтому молодцы ребята, кто это все хозяева сделали. Это вот показатель того, что как здесь рыба растет, о каких размеров, в какой воде растет. Не больные, не худые, как говорится. Жирный, но я надеюсь на то, что здесь и вкус, конечно, очень вкусный. Поэтому, уважаемые друзья, мы с вами сегодняшний выпуск с вами заканчиваем. Очень был рад вам показать все это прекраснейшее место, это хозяйство, которое здесь оно расположено. Я надеюсь, я вам все хозяйство показал. Вы посмотрели, для себя что-то полезное взяли. Теперь нужно, друзья, чтобы поддержать наш канал, вам желательно я бы вас попросил о том, чтобы нажали на кнопку подписаться, поделились, прокомментировали, у кого какое мнение, может у кого-то какие-то предложения и так далее и тому подобное. Ну, счастья вам в обоих мирах. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Хурматтуу достор, шынымен биз бүгүнкү чоң кеминге келген видео обзорубузду, бүгүнкү чыгарылышыбызды балык чарбасына арналган ушуну менен бүгүн токтотобуз. Сиздерге чоң рахмат көңүл бургандарыңыздарга. Өзүңөр үчүн үйрөнө ала турган нерселердин баарын көргөздүк. Мына монда ала токту да бир жолу көргөзүп коеюн. Суу кандай кирет, кандай чыгат, мындай оңой эле, көп деле акчаны эметип коротуп кереги жок. Лайкты баскыла, бөлүшкүлө, бир туугандарга көргөзгүлө. Анан Кудайым буйрса комментарийлер жазгыла. Дагы сиздер менен да далай жолу кеңешебиз. Далай жолу көрүшөбүз. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Алла таала эки дүйнөнүн бактылуулугун берсин. Иншаллах.